Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: ким жатаар алдында, төшөккө бараарда ушул дуаны айтса: "Альхамдулиллахи авани ва кафани, альхамдулиллахи ат'амани ва сакани, альхамдулиллахи манна алейя фа афдал, аллахумма инни ас'алука бииззатика ан тунajjiyani минан нар", ушул дуаны окуса, факад хамидаллах, бул Аллага мактоо айтты дейт, куллихим, баардык махлуктар кандай мактоолорду айтса, ошонун баардыгын кошуп айтып койду дейт. Ушул эле дубаны окуп койгон болсоңуз, асман Аллага кандай мактоо айтат, ошону айттыңыз. Ай, күн, түн, жер, баардык мактоону айткан, баардыгына, махамидил халкы куллихим, баардык махлуктардын, арш өзүнчө, курси өзүнчө, периштелердин мактоосу, жиндердин мактоосу, аулиялардын мактоосу, пайгамбарлардын мактоосун, баардыгын айтып койдуңуз.